жолдун алысы келинде карабай сары мердендин бүгүнкү айлампасында айтылуу Алабука жергесинен келген жигиттер алдыңыздарга келүүдө. Акындарыбыз келди, манасчылары келдиби, обончучулар бар жердеби? Баракелде. Ушундай эле кол чабуулар менен кыздар жамаатын тосуп албайлыбы? Алабука жигиттерине өнөрлөрүн тартуулап ыйык сахнада ат салыша турган Сокулуктун кыздары келатат. Ана жигиттердин кол чаап турганы, аракан чаап турганы. Калыстык сөзүн айтып төрүбүздүн көркү боло турган айтуулуу калыстар жамаатын ордубуздан туралы дагы аксакалдарыбызды чакырып албайбы? Жакшы болот анда. Шатырашатпан алакан чабуулар менен маданияттын мыкты кызматкери, белгилүү ырчы айтулуу эстебес Турсуналиев атабыздын өмүрлүк жары Рая Беркенбаева апабызды чакырып алалы. Кол чаап коелу. Жана ошондой эле легендарлуу парламенттин депутаты академик агабыз Жамин Акималиев. Келиңиз агай, оончу жана аткаруучу катары жалпы кыргыз журчулугуна маалым. Жана ошондой эле маданияттын мыкты кызматкери, белгилүү оңоктуу оончу жана композитор Адылбек Кыязов агайыбызга кол чаап коелу. Мына жигиттер орун алалы. Орун алалы жигиттер. Булак башынан бузулбай, салт башынан сакталып келген салттуу оюн сары мердендиде баштайлы төрдүн көркү болгон калыстар тобу жана ошондой эле жумурай журтубуз уруксаат берсе, ал муздактан бери келе жаткан улуу салтыбыз толкуп келген агайын тууган меймандар менен бизди көрүп жаткан калың жумурай журтубуз менен амандашып саламдашып алалы. Түпкүрүнөн түйүлгөн сары мердин кылым кылдары сары майдай сакталган оюн зоктун ыргагы дейт. Арыбаңыздар урматтуу көрүүчүлөр, кайрадан кыз жигиттин сары мерден теле долбоору сиздердин назарыңыздарда. Арбаңыздар өнөр баалап кеп келген салт санааны көп билген уул кызды урматтап каада менен өсүргөн аталар апалар, улуулардан үлгү алган улуулукка жол алган ага эже ини сиңдилер, шатырашатман шаң менен сары мерденди баштадык, кыз жигиттер белсенип анда ортого кызык таштадык. Өнөр алысты жакындатып бүтүндөй жумурай журтубузга ушундай бир күн нурундай дем күч берип турган мезгил азыр ат арытып жолго арытып алыстан келген жигиттер жамаатын дагы бир ирет тааныштырып коеюн. Мына могул жерде биздин аксакал агаларыбыз, жол башчыларыбыз баштап айтылуу аскасы көктүрөгөн Алабука жеринен келген жигиттер жалындуу саламын айтып жалпы баарыңыздарга өнөрүн тартууламакчы. Балим, жакшы болот эрке бала. Анда Алабуканын азамат жигиттерине биздин Сары Өзөн Чүйдүн Сокулук районунун айтамак кыздары бүгүн жарышка чыгышат. Кыздарга бир кол чаап коелу жигиттер. Баракелде, баракелде. Көрсө көз тойгон, сүйлөсө сөз тойгон, кашыбызды көркүбүздүн шаңына шаң кошо турган мынакей Сокулуктун кыздары келиптир. Жигиттер, жакшы даярдыктар менен келдиңиздерби? Оп, баракелде. Бали, анда кайып даарыган улуу өнөрдү алып жүргөн, биздин алтындай сөздү куюлткан, ай көлдү айтып туюнткан, шекердей сөздү куюлтканда шерлерди айтып туюнткан улуу манасчылар менен бүгүнкү оюнубузду баштап алсак, кептин кезеги жигиттерде болсун анда. Алабука жеринин намысына жаралган, ушулардын кийишигине жаралган, келегине жараган ырыстуу жигиттерибиздин бири мына улуулардын жолун жолдоп, изин издеп, ыйык сахнанын төрүн ээлеп айтылуу айкөл ааламынан үзүндү айтып берейин деп алыстан келген уулубузга кезек берели. Анда Манас эпосунан үзүндү кол чабуулар менен Бегалы Куттубеков мырзага кезек берели. Кана Бегалы. Манас баатырдын орго канды талкалап чүйдөгү акын бешимди Ташкенттеги Панускандын жеңенинен үзүндү. Оп, баракелде. Эй,
Байырхынын жомогун баштаса келер орулу, атаңардын жомогун айтпай кетсе болубу. Көбү төгүн көбүчүн, көпчүлүктүн көнүчүн, көрүп келген киши жок, көбөкө менен иши жок. Жарымы төгүн жарбычын, жарандардын көнүчүн, жанында болгон киши жок, жалганы менен иши жок. Ууламадан уккан сөз, уулам берген жоккан сөз, карылардан калган сөз, калп ичинде калган сөз, арбын жомок толгон сөз, ат көтөргүс болгон сөз, арсыздарга токтолбай азамат эрге конгон сөз, эрендерден калган сөз, энчи кылып алган сөз, как жүрөккө конгон сөз, кайнап ичке толгон сөз, жок атанган батырдын жан жөкөрү болгон сөз, белес белин бурундан беш удуруу өткөн сөз, баласынын атасы мурас кылып кеткен сөз, жазып калган эмедей айтпай журтка эп болуп унутулбай жеткен сөз. Канча кылым бол жомок, калың элгеден болот, кажыбаган элдери кайрат белен бел болмок. Муну мындай таштайлы, ала тоодон кыргыздын азыраак кабыр баштайлы, далай шаар каласы хайран болуп калыптыр, манжу калма Кытайдан жанымы кыргыз баласы. Ужган экен мурунтан калмак төсүрүп келет деп кыргыздын кыраманасы. А жердеги кыргыздар акылдай келсе кана деп тымызын канды дабасы. Эрманастын кошуну тейиш кандын тоюнда оюн күлкү көп болуптур. Алты күн бүткөн соңунда келгенди көздөй бет алып жүрмөк болуп калышып, улу чери кол болду көптүгүнүн аскери бет алганы жол болду. Жер кайкалап дүңгүрөп дамбыл согуп күлкүрөп, кенединин бапылдап жарактын баары жаркылдап, асабалар талкылдап, мукамбин айза сылкылдап, урудан аттар олкулдап, түнү тууга урушуп, тазоттун тоону бөрүшүп, чуудан кулак тунушуп, бөлүнүп барат колдору үч канат болуп жолдору. Каркыра басып калкылдайт каруу жарнак жаркылдайт, оң жак канна жол менен бара жатты эл көчкө жүз элүү миң кол менен. Төрү маназ элдери 400 000 экен келгенди, айкырып найза салышты аралашып калышты. Жан бере күнү күркүрөп, мүзүктүн огу чыркырап, ан төгүлдү шыкырап, желенин огу кыркырап, мүзүктүн огу чыркырап. Төрү маназ элдери 400 000 экен келгенди, айкырып найза салышты. Эр манастын башчысы, батыр манастагы бар, Булгар кандын эштекте жамгырчысы дагы бар. Калай калпак бердике, таңгайлардан келдике, ноңойлордон чубак бар, андан бөлөк бул жактан алтайлыктын баары бар. Биринен бири калышпас жалтаңбаган батырлар, кол салмай жойго токтошту манас. Кол шаардыр, алаган шаардыр, оп бара келди, бара келди. Оп бара келди. Сабырлыгыңар, сабырлыгыңар. Вали, вали, вали. Бег алуубузга бир кол чаап коелу. Чоңурестен керейин акенечи тартып игени. Ай азаматсың, бара келди. Вали, азамат. Өркүнүң өсө берсин азамат. Мынакей эрке бала жигиттерден калышпай биздин азыр кенже куулова Дамира Эжекебиздагы Манас эпосунан өзөндү айтып берет. Эп бара келди. Ханикей апабыздын тай торуну чапканы чыйырдынын берген батасы. Тоодой болгон ганыкей, тай торудай будандын, көйкөлөп турган көкүлүн көкшайы менен түйдөмө, кулпунган сыйда койругун кошайы менен түйдүмө. Эки кулач чоң чалбыр узунун тандап так деми, окоро түйгөн ак нокто тай торуга чак нокто бушугун тандап так деми. Ичкенин жолун төтөлөп Букардагы сегиз кан, сегиз кандын алдынан тай торусун жетелеп чиймекчи болду сызыкты. Өдө төмөн карабай өлөмүн деп санабай чиймекчи болду сызыкты. Атына бирөө катылса көрсөтмөк болду кызыкты. А
таста сүйлеп сабылып, ене келеп жалынып, чоңдығы тодой қарыям, қадырман қырғыз елімден, айдалыма менгізіп, ала келген олыям, беренене құлақ сал, айланайын енекем, өзіңді менім берекем, жашым менен қарысын, көріп келдім барысын, сынап келдім ақмалап, буданынын барысын, бақты баштан тай баса, аба кемдің тай торо, анық болды чабышым, соғылайын енеке, төлгі қылып торыну, анық болды чабышым, медерім менің енекем, қапа болып қайғыр бай батаңды берчі берекем. Ақбай біче чырды, барбайып қолын көтеріп, күрсе-күрсе жөтеліп, қол көтеріп зарылайды, о дүйіне кеткен манасты, қолдай көр деп тағылайды, ажыбай бақай екі қан, арқа болып қолдай көр, қайланайын жаратқан, қанеке ішін оңдай көр, Алманбек чубағы егізім, жесіріңе көзім сал, сырғақ серек теңізім, жеңенді сүріп ал, ішін теңір оңдочу, жесіріңді қолдочу, үміт көр болған бай құшты жер қаратып қой бачу. Қаны кей қолыным, тілегің теңір берсінші, ұшыл тұрған тай торың, байгеге шығып келсінші, қапаңды атың атсынші, қайғыңды атың бассынші, қайғыңды қалың жассынші, тілекті құдай берсінші, телбіріп тұрған жесірдің торысы шығып келсінші. Баракелдер, терең ырашылык билдирип жигиттердин атынан Манас деген өзүнчө эле чалкып жаткан кең окуян эмес пе? Азыр мына ушундай улуу Манастан эпос уктук эми шайыр жеңге салтанаттуу жүрүшүбүздү акырындык менен улантып көргөн жанды кубанта берели. Ата жолун улаган, сөз берметин кураган айтулуу Алабукадан ак таңдай акындарыбыз келди. Анда калың журт менен амандашып сарамдашып, агайын тууган меймандарга нөшөрлөнтүп ыр менен куттуктоосун айта турган ак жол агабызга кезек берели. Ап бара келди. Салам айтып тойырдым ак салт экен ата бабамдын. Саймалап ташка чийгендей мен саламым айтып жатамын. Ар кимдин сүйгөн жери бар, ардактап баккан элим бар. Менин дагы туугандар Алабка деген элим бар. Зеңгата пирим колдогон Шахфазил Сафет буланын. Абасы таза тосунда мен суларын айтып жатамын. Көк алаң ак балтыр кандай көлдөрүн кайда катамын. Бозумчак иштан берди дей кендерин айтып жатамын. Нурмолдо Алабукадан даңк берген чыгыш элине. Балтагулов төрө келди таанылган кыргыз жериңе. Жыгаштан ооз комузун ойноткон шакен эжебиз дүйнөнүн эли жаталы. Көп бара келди. Аксыз. Кыз жигит сүрдү. Кыз жигит болуп айтылган илгерки каада салт экен. Көп сулуу турса ийилип көргөндүн көзү калп экен. Көзүбүзгө көз түшүп сармерден айтып олтурсак жигиттерибиз алып бекен. Сулкайган сулуу кыздардан башы бош кыздар бар бекен. Көйлө көйлө кыйкырып атышат. Чеги жок достук ынтымак жашасын деймин кылымга. Тарыхтын жанан ошондой маданияттын жылында сыйлашалы деп келдик сый турат мына ырымда. Эрчи шыбырдап жүрөлү эсендик менен кылымга. Ой бали. Э
Aybi jok dostuğun tımak jaşasın deymin kılımga. Estebe sırdap aytkanday dostuk tıŋır da jayma jay. Kol çapsa elim dürkürüp turabız kantep sayrabay. Dostuktuñ aytıbırdaylı kadimki Elmirbek menen Mayraday. Emi karap turgan köpçülük bizden başka kız jigit gezek kütüp turuşat uruksat bolsa jeñeke biz alarga gezek berelim. Barakelde. Barakelde. Barakelde azamattar. Эрке бала дегеле өзү кылымдан эле кыргыздын кыздары кыйын келчеле. Айтышка жеген, айтышка чыккан жигиттерди а дедирбейле жеңчеле да. Бирок тилекке каршы бүгүн биздин акын кыз келбей калыптыр, шартка жараша. Алабукадан жигиттер келатат деп толкунданып, апкарып кеткенүңдөн өт. Бирок ансы дагы кыздар жамаатына терең ыраазылык билдирели. Айта кетпесек болбойт жигиттер, мына Çüydün 90 yıllık marakesine arnalgan bugünkü serverden teledolboru. Mana uşunday alkaktağı ulu güngü dal gelip oturganı bul jakşı jürölgö. Çüydün 90 yıllık marakesine arnalgan bugünkü serverden teledolborunda aytulu sokuluktun kızları menen Alabokanın namuslu jigitleri at salışıp oturgan mezgil. Akın jigitimizge kol çaıp kolodağı önerüstü bastayverele. Jakşı olotanda erke bala keptin gezegin Kaysıga bereli anda oğundu ırılarga versek bi? Oğundu ırılarga bereli. Anan atartıp gelgen jigitler bir jakşı bir hor menen baştap versek degen ümitte. Jakşı gen anda e? Irgezegen soranıp jatşat. Bul jerden ayta ketpesek bolboyt. Azırkı jigitler atkara turgan çıgarma. Atkara turgan ırdın atalışı sarmerden dep atalat. Mana aytıp ketpesek bolboyt. Sözü avaz kaabaydıkı. Alemi obonu. Madaniyattı mıktı hizmetkeri. Alabukanın ardaktuğu atulu ordunuzdan turup koyunuz. Kol çavuğları benim Atabek İstanbekov ağamızda tanıdık. Anda aftorun atkarısında çalpıcı gittir. Sarımer'den ırhorumuzda baştayla. Barakelde. Өркүндөй бер, өркүндөй бер Сарымерден дейт. Мына ушундай жигиттердин жалпы аткаруусундагы ырды уктуңуздар. Эми жигиттер, кыздар обонду ырларга кезек берели. Ошентеле анда эрке бала ырдаса булбул таңшыган, куулжуп үнү шаңшыган
Чүйлік қыздар жанымда чүйгінің ұрдын қалпыған деп азыр бізден бұл жақта қызығыз отырады. Зинагүл қызығыз Эльмирбек Иманалиевтің «Бұл бұлым» деген шығармасыны бүгінгі 10 дүрларды баштап берем деп тұрады. Ар кеште ар таңда боздоп сайрап, азғырып сезімді қозғып сайрап. Бір бұл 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 ұғып келет күнді, біз жүрчің алма бақты болжып сайрам. Алшақтан адашып көгім қалыған, арышақтан алмадай сүйім қалыған. Ал сүйім бұл бұлған айланған бұл, ашығын іздеген өрілі таңда. Жашода жан жоғи бозды боғын, жашымын көбесте бал күндірді, жаштығым жаштығаңы оқшы боғын. Сайрашып өткендің еске салып, самар қаймал күндір четті қалып, бұлыққан бұл бұлдай сені жоқтып, бұйрықсыз сүйімді мен жектеп таңда боздып сайрап, азғырып сезімді қозғып сайрап. Бір бұл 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 ұғып келет күнді, біз жүрчің алма бақты болжоп сайрап. Алшақтан адашып күгім қалыған, арышақтан алмадай сүйім қалыған. Ал сүйім бұл бұлған айланған бұл, ашығын іздеген үрілі таңда. Өрерімізге бар әкетті. Шайыр жеге, сіздердің бұл-бұл қызыңыздарға біздің жігіттер жауап береді деп отады. Жауап беріп қойды қоғыз жасын. Жақшылықтың жүрілгісі бұл четелі, бұл четелі. Оғыздықты қойы берілік жіпсің жігіттер. Азыр болса мен ағаламды тапқан, бапестеп баққан, аты жақшы, заты жақшы, бүткіл ұшыл бізді көріп отырған апаларға арнап, бар болғыла апалар деп аталған керемет ұқмыштудай шығарма менен, қол шабулар менен Атабек Ұстанбек ағамызды қоя береді. Жолығып күтісіздін апамдың құрдашына, қарманы араң тұран тұмчығып көз жашыма. Бек қысып құчағына жүзімден сүйіп тұрды, жас шайып қаректері
жалбарып күйіп тұрды. Жашайып қаректері жалбарып күйіп тұрды. Қолымды қойо беріп ей, жүзіні басып тұрды. Апамдың атын атап, түпкірден ташып тұрды. Жалынып жаратқандан, бақталай маға тілет. Елесін апа кемдің, өзімден іздейт, іздейт. Елесін апа кемдің, өзіңдің іздейт, іздейт. Апа кем тегізеле, чалқыған деңізеле. Апамдай болсам ғана, жүрегім батып елге. Қарманы аран туран, тұмчығып көз жашыма. Апамдың құрдаштары, апалар бар болғула. Апамдың құрдаштары, апалар бар болғула. Қарманы аран туран, тұмчығып көз жашыма. Апамдың құрдаштары, апалар бар болғула. Бар болғула, бар болғула. Бар болғула. Қаракенде, бар болыңыз. Бар болыңыз. Өзіңіз де бар болыңыз. Біздің ағамызға жауап қылып, біздің Моңғолдорова Венера деген қызымыз Шерқұл Дүйшеналиев ағамыздың көлім болсын деген шығармасымен ағамызға жауап қылады азыр. Сен менен бағарала басқым келеді. Сен менен көңілімді ашқым келеді. Сен менен көп нәрсеге күбі болып, сүйінің негіздерін айтқым келеді. Сен менен көп нәрсеге күбі болып, сүйінің негіздерін айтқым келеді. Гүл болсаң оқым ғана өпкім келеді. Солсаң жаңғыр болып төккім келеді. Көгертіп, көкелетіп көңілімдігі, тұрмышта түбелі көң ашқым келеді. Көгертіп, көкелетіп көңілімдігі, тұрмышта түбелі көң ашқым келеді. Сен менен чарқайланып ұшқым келеді. Сенден мен бұл үнін ұққым келеді. Көгертіп, көкелетіп көңілім, тұрмышта түбелі көп ашқым келеді. Көгертіп, көкелетіп көңілімдігі, тұрмышта түбелі көп ашқым келеді. Сен менен бағаралап басқым келеді. Қаракенде.
Керемет болды мына. Абдулкайым Артыкбаев атабыздын обоонуна таандык бар болгула апалар деген ырды угуп, анан ошого кыздар жооп кайтарып шаңдуу ыр менен мына көңүлүңүздү көктөмгө көтөрүп койду, э? Жооп ыр мыкты болду. Эми карап-карап отурсак, ар бир эле кыранда өскөн гүлгө окшош экен, э, кыздар, ия. Булар сокулуктун кыздары эмес эле, сокулуктун гүлдөрү экен. Анда ушул кызыл гүлдөргө арнап, кыздарга арнап, жакшысынан тандап айтулуу Атай Огонбаев атабыздын гүл деп аталган керемет чыгармасы менен Майсалбек мырзаны кое берели. Кеттик. Жазында гана да чыккан гүл кайыр, жалында гана да өсөт күн сайын. Жанында гана да булбул кайраса, арашатгана да күнүм аңсайын. Гүлдүн бир гана гүлдөр да кезекен, гана да малы жан экен. Жалгы бир гана да күлдө жайнаган, шаштардын гана да малы уш экен. Бар гана да гүлгөн жарашкан, бурулуп гана да бирин карашкан. Булбулдар гана да гүлгө бир тамчы, утурмуш гана да бизген жарашкан. Масалбек агабыз. Ой. Эң мыкты чыгарма болду, э, эрки бала. Төмө эле кыздардын тамырына суу куйбадыбы? Ошен. Аягында деген жери чатан көрү. Канакей, эми жообу калык, э, кыздардан. Бүт байкем кыздарды дубалап салды окшойт иши кылып. Дубалап салдыбы? Жанча мунчасын кубалап салдыбы? Жок. Шайтан барларды кубалап салды дейм. Анысы бар экен, анысы бар экен. Азыр биздин Сулайманкулова Дарья эжекебиз Элдигир Бозойго деген чыгарма менен жигиттерге жооп кылайын деп турат. Бозорган тонун этеги, бозоруп туман кетеби. Чакырса мүнүм жетеби. Каларган тонун этеги, карарып туман кетеби. Сыздаса мүнүм, сыздаса мүнүм
Öl boyunda çetinsin Görküm dici git ekensin Görküm di vavvay kurbanay Kıykırsam gel bey, ımdasam gel bey Irdasam gel bey tekesin Жакшы ырдады. Арманы аттын башындай болуп, ымдаса дагы, сыздаса дагы барбай койгон каргандай. Көркөмдүү болбой куруп кал дейт. Көз кыссам келбейт экенсиң дейт. Эми биз мына ушундай жакшындыкка чыгарбаган шайыр жеңе кол ойнотуп, укмуштуудай чеберчилик менен аткарылган комуз күйүүсү менен жооп бербесек болбой калды. Ырдан келе жатып ыргакты күйүүгө буруп жиберели. Ниязалы Борошов атабыздын Karazügey deyip atalgan güyüsün kol çabuğuları menen Düşen Aytakanov mırza çertip beret. Kana Düşen Bayke. Sonun oynaydı kendisiz. Bulacakta kızlar ayet atışat. Ay yavay katı güylönüştü. Aytışsa aytışağız, çertişse çertişeğiz. Cengilip deli kalbayımız güylöngön cigitleri de hazır. Gü aytıştan caylayız da atışat kızlar. Azır bizden ecekileriz kanan. Gerçi ecekiler. İşçü sütle görürük ha Bizden ecekiler. Thank you.
Мана мен кеп, мана сиги кеп деп комуздун бетин муштагылап атып карачы, өнөрүн кандай тартуулады сокулуктун кыздары. Баракелде өнөргөргө баракелде. Шайыр жеңге кандай дейсиз? Эмне кылганы калдыңыз? Азыранда байыртан эрдик даңк бар, баа жеткис, каада салт бар кыргыздын бир каадасын көрсөтүп койсок деп атышат кыздар. Анда сокулуктун өзүндө болгондо дагы өздөрүнүн короосунда өскөн кулпунайларды түнү менен уктабай терип келишиптир кыздар азыр. Сиздерге баарыңыздарга 18.50 атышат азыр. Мына. Ана түнү менен теришти, э? О, түнү менен теришип келди. Жакшы экен. Ошол жупка деген тамактын кандайча жасалышын сиздерге көрсөтүп, анан кийин алыстан ат арытып келген алаукалык жигиттерге ооз тийгизип койсок деп турам да. Жупканы билесиздер, өтө жука жайып, жакшынакай момундай калдыркандай кылып казанга жайып бышырат. Андан кийин бул кесеге тууралат жакшынакай болуп. Менин эсимде калганы чоң апам менен эрте туруп жечелим. Азыр мына ушундай кылып жакшынакай кылып туурап калам аны. Анын үстүнө сары май. Мынакей сары май. Сүзмө салынат бир бул. Так, сүзмө салынат. Эми мунун үстүнө ысык суу куюлат. Чоң кызым эми куй. Алтыным куя кой, эми коркпой эле куй. Карап отуралы. Куй. Кандай шумдук жазып атат, э? Куй. Болду. Төбөлүп ташып кетпесин. Андан кийин ал жакшынакай болуп аралаштырылат. Келиңиздер анда эмесе кыргыздын жакшынакай даамынан ооз тийиңиздер. Кыздар ооз тийгизгиле. Кара. Кашыктарды алып алып жаныңарга кашыктарды алып алып ооз тийгизгиле. Алабукадан келген жигиттерибиз дагы өздөрүнүн баягы улуттук ашканада күнүмдүк турмушта колдонуп келген сыйлуу адамдар келгенде алдына кое турган даам машиналарга ала келген экен. Алакан чабуулар менен, кол чабуулар менен жигиттердин даамсыз туруу жамаатын тааныштырып коелу. Кол чаап туралы, алакан чаап туралы. Кыздардын алдына даап барып койгула. Кыздардын алдына алып баралы кыздарды. Жүргөн ата салтын кызытып кымыз берип май жегизген пейилиңден кагылайын кыргыз калкым дейт. Кыргыз каадасы, кыргыз салты, кыргыз пейили ала тоодой бийик көлдөй терең. Пейилибизден Кудай албасын, ажыратпасын. Кол чаап коелу. Биз дагы баягы жупкага жооп кылып балык тууралуу айтып коелу дедик. Эркекке өтө таандык. А дегенде кайырмак салып кармайбыз. Анан соебуз. Алып келип туздайбыз, ундайбыз, анан кууруп койсок эле балык болуп калат. Алдыда отурган мына ыйыгынан нан келди жол баштап, э? А дегенде эгинеге биз талаага. Буудай арпаны. Анан сугарабыз, э? Мал жанга тебелетпейбиз. Анан күзүндө орок менен оробуз, же комбайн менен чабабыз. Тегирменге алып барып ун кылып келип, аялдарыбыз алып келсек, анан ушундай нан кылып жасап коюшат экен. Анда шайыр жеңге кайрадан ырларга кезек берели. Жигиттер отурган мезгили кыздарды күтүп, кыздар тарап бир жакшынакай ыр дести таштап берсе, анан жигиттер улантып кетсек деп атабыз. Hey!
айтпаңыз антеп жүрегім мұрттемеңіз таянған тоң жөліңгін асқа еліңіз жөні көй жанымын жөн ғана сіздеп жашаған жүректі қинап жүректі қинап жөні жоға зат жебеңіз жүректі қинап жүректі қинап жөні жоға зат жебеңіз Құзекеңіз жақсықайын ұрынырматтерді жоқ қайтара тұрған сізден азамат атты жегітемізді қоя берелі ғана азаке. Ордыңыздан тұрыңыздағы еме ежемізге жоқ қылып жақсықай ұрыңызды атқарып беріңіз. Бір сезім деп аталған керемет ұрыменен азамат Умаров жоқ бермекче. Сен істедім, сен істедім Жолықсам айтып берем себептерін Жаштығым кетке чекті, өмірім өткі чекті Бұл сезім абасудай керек деді Бұл сезім, бұл сезім Сезима басудай керек деді Өрттедің жүрегімдің бары жоғын Жолы барған теуанадан ары болу Айықпайым башқалардан Жоқ қалы башқарған Білемін сенден бөлік дары жоғын Білемін, білемін Білемін сенден бөлік дары жоғын Білмеймін қайдан сені табарымды Білдіріп қойсаң болу қабарыңды Көзді албай тек десем де Үр жазып бүтпесем де Сағындым жару керім жамалыңды Сағындым, сағындым Сағындым жару керім жамалыңды Сағындым, сағындым Сағындым жару керім жамалыңды Жамалыңды Мана Азамат ордыңнан күрші бір Азамат шынығы әлі азамат екен Аты дағы азамат, заты дағы азамат, сөзі дағы азамат, өзі дағы азамат Шынында азамат екен Шабалақта бей екенін байқадыңыз ба? Ой, ел жүретіп салдыңар жүрегін, ел жүретіп салдыңар Емі жоап беріңіздер? Шынында азамат екен, ерке бала. Тұр айтасыз. Азыр біздің Жидегүл Маджикова деген ежекеміз қазақтың бір күміз құмған деген ұрымерен жоап қылайыншы ұшыл жігітке деп тұрады. Ооо, бара келді, бара келді. Келіңіз. Басқалды
Алматы жігіттері не қыламыз ей, Алабұққа жігіттері отырғанда қай. Күміс құмнан ай, от отырған ай, айналайын көзің өрден ашы жұған ай. Бекзаттарым ай, шекзаттарым ай, шекзат болып ауылыңа кем жатқаным ай. Ашып шыңған ай, бекзаттарым ай, жекзаттарым ай, Сармердеге өлең айтып кеп жатқаным ай. Жұртың сөйлеп ауылыңа той берепсің ай, Сармерден халқымызға құтты босын ай. Баста десең өлеңдейін, мен бастайын ай, өлең айтып кетейін осы күнді ай. Күміс құмған ай, отты тұрған ай, айналайын көзің өрден ашып жұмған ай. Бекзаттарым ай, шекзаттарым ай, Сармердеге өлең айтып кел жатқаным ай. Бауырларым ай, құрбыларым ай, байқадың мы заманның өзгергенін ай. Қалшаға қоялы, алақаншаға қоялы. Өте чоң терең ұрашылып бітіреміз. Жигіттерге дағы, қыздарға дағы шайыр жеңге. Рахмат. Жақшы еле жауап болды, шайды. Соның жауап болды, шайыр жеңге. Емі мұндай қылалы қыз жигіттің ортасында мақаллы қаптары айтырылсын. Мақаллы қаптардан кейін төрдің көркі болған қалыстарға сөз кезегін берелі. Анда жигіттер баштап берелі мақал айту кезегі ортада. Бейш енен таман асында дейді. Ала жылқы жоғалбайт, арам кіші оңалбайт. Жақсы жар жайнаған дөлет, жаман жар кетпеген менет. Ажарлы аял адамдың періштесі, ақылды аял еркектің шеріктеші. Қараңғыда гүл үзбе, үзбе тікенегі бардыр. Біліп-білбе қыз сүйбе жігіті бардыр. Қызды үйді қыл жатпайды, бірақ шаш жатады. Жаман жігіт мас болса, жақынына қас болады дейді жігіттер. Жақсы аялдың башында асман менен күн ойнайды, жаман аялдың шашында қақач менен кір ойнайды. Азаматтың жақшысы бірде мырза, бірде құл. Арғымақтың жақшысы бірде жүрек, бірде қыл. Атадан жақшы ұл туылса, елдің туысы болады. Жаман ұл туылса, елдің чуысы болады. Аялың мықты болса, бақтың. Аялың жаман болса, қаттың. Ердің бар, есің жоқ, ешінерсі менің ішің жоқ. Анда ол, мында ол, ер келгенде үйде ол. Ер болар, қалқтың жігіттері, бірі-бірін батыр дешет. Болочогу жок элдин жигиттери бири-бирин катын дешет. Эркек башкарган өргө, аял башкарган көргө. Чочконун мурду тегерек жигиттер силерге эмне керек? Жаман катын белгиси баласын төргө чычырат, багды өт деп кыйкырат. Тактасына бит сыгат, секелек менен ит турат. Яна келегиле. Акчадан өткөн курал жок, аялдан өткөн куурал жок. Қортық қочқор төл бұсат, құйты жігіт ел бұсат. Қыз кезінде бар жақсы жаман қатын қайдан шығады. Жаман жігіт көп сөйлейді, чечен жігіт әп сөйлейді. Жорғы минген жолды мас, қатыны сұлу гүнді мас. Алтын башту аялдан бақа башту ер жақсы деп тұрда біреу. Шашқан қыз ерге жетпейді, ерге жетсе де етегі жерге жетпейді дейді. Жерінен ажыраған жеті жыл ейлайды, елінен ажыраған өлгенше ейлайды. Қауырға жүнін қартайтып, бөр арықтығын білдірмейді. Ичі жаманды ит қават. Елек сұрағаны барып, ер кетіп кетіптір.
Жакшы болуу аста аста жаман болуу бир паста. Кыз энеден үлгү албаса чоркок болот деди. Жакшы менен дос болсоң оозуңа аш тиет, жаман менен дос болсоң оозуңа таш тиет. Бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз, шакылдаган жеңени үч кечкенде көрөбүз дейт. Эшек кыйкырса булбул тынчып калыптыр. Алганың жакшы болсо жаркылдаган кушка окшойт, алганың жаман болсо алдыңдан өткөн сызга окшойт. Байды кудай урарда дөөлөтүнө мас болот, ханды кудай урарда калкына абдан кас болот. Кыз жигиттин ортосунда абдан эле сонун кызык болду окшойт. Төрүбүздүн көрүп калган калыстарга бир жакшылыкай сөз берели. Мына күйүү айтыш болду, ыр, манас, макалла калыптар болуп атат. Улуттук ашкананы алып чыгып атабыз. Калыстар жамааты, кеңешип кесип, каракай улуулатып, сулуулатып сиздерге сөз кесегин берели. Кыска нуска түрдө бере турган упайларды, айта турган ак сөзүңүздөрдү айтып коюңуздар. Эки жагы тең сонун болду. Мына башкасын коюп Манастайт дегенде Манаста келсек, мына биздин жанакы кичинекей инибиз Алауканан келгенде баягы Саяк баатасындай болуп, Буркан Шаркан болуп образга кирип аябай Манасты жакшынакай айтып берди. Экинчи Сокулка келсек, бул эми Манас негизинен эркектер айтат, аял затын айтыш абдан татаал жана кыйын да. Ошого карабастан Сокулктан келген кызыбыз бул Манас атабыз Манасты бир көркөмдөштүрүп айтты да, бир ырдырдап аткандай гана айтыптыр, бизге ушунча сонун жеткиди да. Себеби илгери молда болсо мусулман кылып деген Манасчы Манасты ушундай кылып айтчу, бакырып өкүрбөй эле татынакай уттатынакай болуп туруп эле тимиле укмуштай көркөмдөштүрүп маданияттуу кылып айтканда элдин баары уюп калчу да. Мына бул жагынан биздин Сокулктун кыздары ашташты, бирок кемчилик болгон жок. Экинчи ырларга келсек, эми ырлардын баары эле жакшы болду, бирок мен өзгөчө айтып кете турганым мына бул Ала Буккадан келген жигиттердин Атай Угунбаевдин гүлүн аткарышы бул өзүнчө өзгөчө болду да. Менин оюмча Атай атабыз өзүнчө бир мындай козголуп алды окшойт бүгүн силердин ырыңарды укканда. Мындай өзгөчө кылып аткардыңар, ушул жолуңардан кайтпагыла. Ал эми Сокулукка келсек, Сокулуктан биздин мынакей сулуу кызыбыз мына көп баркталбай жүрөт, ушундай тиги Дүйшөналиев, Дүйшөналиев Шеркул деген жигит ушунчалык талант, кийин көпкө чыкпай калды, ошонун бир мыктырын ушунчалык сонун аткардыңар. Биринчиден ошол жигитке ыраазы кылып, экинчиден ошол жигиттин ырын аткарганыңар абдан жакшы болду деп ойлойм да. Эми башкасын айтып отсак сөздөр көп, макалла каптар да жакшы болду, комустар да жакшы болду. Бирок комустан мен каалар элем биздин Ала Буккалык туугандарга дагы комустун үнүн жакшы чыккандай мындай карагайдан чаппай өрүктөн чаккан комус менен аткарып жүрсөңөр. Кыздарыбыз болсо эми жанакыл көөрөңгүнү мындан да көөрөңдөтүп аткарсаңар андан бетер сонун болот да. Кыскасы менин оюм Сокулуктун кыздарына сөз мен беш деген баа берем. Ал эми алыстан келген Ала Буккалык балдарга дагы сөзсүз беш деген баа берем да. Экөөңөрдү ынтымак чакырам. Чоң рахмат. Эми мындай кылалы, көпчүлүктүн өтүнүчү жигиттердин суроосу болуп атат. Жамил агай, омоктуу көптөгөн оңдуу ырларыңыз бар, анан бир шиңгил кол чабуулар менен үнүңүздү уксак деп отурабыз. Ачылган канаң аппак окшотуп коем өзүңө, жанымдын жарты сенде деп жал жалым көрүнгүм келет көзүңө. Күтүрдүң гана менин эй гүл бактан, күгүмдө келдим сен үчүн, таалайдын таңың өңдөнүп жал жалым жаралсаң керек мен үчүн. Ойлогонго насырдың
айта албай. Аптығып кеткен жүрегім. Жаңсасаң боло жақтырсаң жал-жалым қаншаға мен деп жүремін. Ей, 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 ей. Күн-түні ғана кетпей есімден. Күйітке түштім сен үшін. Тұтқының болдым бағындым. Жал-жалым бұйрығың бар бұй мен үшін. Ей, ей, ей. Ол жауап қойды. Алақан жауап қойды. Қары жарысты бей, тең бардыңыз бірдей сүйіп, бірдей жаттап, бірдей ырдап жүрген керемет ырлардың бірі осы жал-жалым деп аталған жақсылық шығармаңызды ырдап бердіңіз. Автордың атқарысында қадимкі жал-жалым деген ырды ұқтыңыздар. Қол жауап қойды. Бар болыңыз. Жастықтың оты бейдейсің, жанергете бейлейсің дейді. Қалыстар тобының мойнында жақсылық ақ сөзінен кейін кезекті биге берелі. Қыстың қырқ шашы ұлу дейді, қыздар баштап берсін, қыздардың биін көрелі. Кеттік емесе. Мейлі Ошентеланда жақшы ұлы дерке бала азыр қыздар билігінде жазғы гүлдөй делбіреп, қарап тұрған жігіттердің өп көзіруге ел жіреп кетшелі дейгі абайлағылы азыр қыздардың бичілері біздің соқылықтың бичі қыздары. Жақшылап тосы алыңыздар, келгіле жігіттер. Thank you.
Sokuluk'tun törödöy basıp biyligen tört kızına Alabuka'nın bir jigiti bi menen jawap berip istep atat. Biydin atalışıdagı özünçö bir jakşı ugulat eken. Koyçunun bi dep atalgan ukmuştuğday bi önörü. Kol çabuular menen aldınızlar da Akbar Aytip. Butlarına sarar, tak tak edeydim hele. Турган мезгил келип калды окшойт. Кашаттан чыкты бир келин. Жайылган койго көз салып жан баштап жазсаңыз оңдо. Ой, койлор кеткен гоя. Çap kola. Akbar Bayke aldın açıp koyunuz.
Бөрі қарылса бір қойлық алу бар дейді. Міне, пенсиядағы кішінің билігін байқадыңдар ма? Бұттарын қарағылашы, жөнеле тақты кедей. Алабуқада сақталып қалған бірден-бірден билерден бірі, ұшыл қойшының бийі деп аталған ұшыл Алабуқа жерімізде, елімізде сақталып қалған қырғыз биінің бірі болды. Гүлімдік қырғыз баласының жас отырмышындағы тұрмышты көрсетіп берді. Бір ғана баяғы қой жайып шығып, анан қойын санап, ұқтап кетіп, түшіне сұлу соқылықтың қызы келіп, чай беріп, жүрегі қармап қалып, ошоқо қарабай қойларын түгелдеп алып кеткен бізден ақ барақ ауызға қол шағып қоялы. Баракелде. Бәле. Ең соңын ала кетте отырат қыздар. Заман бап қойшы екен, сааты жақты бізге дейді. Жанағы соткасын алып шықпай қоймады ба? Аа, соткасы да бар біле. Чақчасын байқадыңыз ба? Алдағы заман бап чақча. Азыр біздің ұшындай ең соңын өзгөчө чығармаға жауап қылып, біздің қыздардағы өзгөчө мол жерде чыныалар тұрады. Мынакей ушул чыныалардан үндерді чығарып, бір өзгөчө чығарма тартуулайын деп тұрады. Мұраталы Күренкеев атабыздың Кер өзен деген чығармасын біздің Жалалова Бүбісара деген ежекебіз азыр ойнап береді. Біз азыр жетеу менен ойнайбыз. Анан сиз айтып атпайсызбы, біз алтоо менен ойноп койдук деп. Силер бир эле кол менен ойноп койдуңар, биз эки колдоп ойнойбуз. Ошо биз бирөө менен эле жайлап коебуз. Анан курам атамир куруш болот деп комустун, аккордеондун үндөрүн уктук, биз чынынын өзүн эле үнүн угабыз. Ушундай жетишкен, ордуңуздан туруп коюңуз. Турсуналы Абдиев агабыз мындан 20 жыл мурун Индия, Непал мамлекеттеринде Кыргыздын өнөрүн, кыргыздын ыргүүлөрүн тартуулап, кыргыздын ушу маданият күнүнө арналган фестивалдарда, конкурстардын жеңүүчүсү болуп келген. 20 жыл эле ушу жети чынысы менен жүргөн, азыр деле жети чынысы менен жүрөт. Кол чаап коелу, алакан чаап коелу. Турсуналы агабыздан курама күй. Тоғыл сатылғанып, кербез. Кербез. Тоқ тоғылдың кербезі. Бел гүлү бешил кай. Hey.
Сейтқасы Ардабекова атамызды тап жүргені. Қой қолындығын қолдарым. Жигит байда Тұрбаева. Баракенде. Эми мынакей ушундай укмуштуудай адам таңгаларлык бир жакшынакай көрүнүш болду шайыр жеңге. Кайрадан ырга кезек берели. Обонду ырга кезек берип кыздар баштап берсе, жигиттер жооп кайтарабыз. Анда биздин Төлөнбаева Айгүл деген эжекебиз Жеңишбек Шамшиевтин Огузчу бир сөз деген чыгармасы менен. Мени далдалап, үнүгө тосоталмаба. Коскогум кели сырыңды, колумду буюм кармалап, кармалап. Коскогум кели сырыңды, колумду буюм кармалап, кармалап. Ракет кылып күндөлөй. Айым кесем бир неме неге бир жүрөк жалтанат жүрсөк да дайым биргеле биргеле неге бир жүрөк жалтанат жүрсөк да дайым биргеле биргеле Аябай бир ыраазы болуп атабыз. Жететанын жолун жолдоп, жети чыны менен могу жерде обон ойноп, ансас кезегенсип жигитке жетимиш өнөр астык кылат дейт. Азыр бир жигитти чакырабыз. Көп өнөрдү аркалап көптөгөн жигитке керек болгон сыпаттарды кучагына, жан дүйнөсүнө алып жүргөн мыкты жигиттерибиздин бири, өзүңүздөргө маалым болгондой ырчы обончу уулубуз келе атат. Айтып коелу, филология илимдеринин кандидаты, Ош мамлекеттик университетинин доценти. Көптөгөн обонду ырлардын автору, элдин сүйүмдүүлүгүнө ээ болгон элдин уулу Түмөнбай Колдошовду чакырып коёлу. Мен дүйнөнү апам менен таанысам, мен апамды көйнөгүнөн тааныгам. Болчу көйнөгүнүн гүлдөрү баскан сайын бажырайы ачылган аппак болчу кызыл болчу гүлдөрү баскан сайын бажырайы ачылган мен дүйнөн апам менен апамды жыты менен таанығам жытта чилим агдыр атып жытына чыкпа чили жаныма жытта чилим агдыр атып жытына чыкпа чили жаныма апам менен таанысам мен апамды колдорунан таанығам
жапырак болчу колдору. Кармашканда бала боюн балкыган, жылуу болчу жумшак болчу колдору. Кармашканда бала боюн балкыган. Мен дүйнөнө апам менен таанысам, мен апамды күлгөнүнөн тааныгам. Күн окшошуп кетер эле күлгөнү, күндүк жолдун ар жагынан чакырган. Күн окшошуп кетер эле күлгөнү, күндүк жолдун ар жагынан чакырган. Мен дүйнөнү апам менен тааныгам, мен апамды көйнөгүнүн жолугунан күлкүсүнөн тааныгам. Бай колдош. Баракелде. Кадеми шайыр жеңе, бул кол чабуулардын баардыгы Ала Буканын жигиттерине го дейм. Баракелде. Кудай куткасын. Баракелде. Ушундай эле кол чабуулар менен кыздардын ырына көңүл бөлөлү. Туура айтасың эрке бала, анда мынакей кыялында жыргаган кыякта боздо урдаган Түмөнбай агабызга биздин эжекебиз жооп кылам деп турат. Артыкча чечен сүйлөсө сөздүн чери жазылат, жай жайындардасаң тилдин чери жазылат, анан эжекем кайрып бир ырдап отурса канчанын жери жазылат деп эстебиз Турсуналиев атабыздын Анделек деген чыгармасы менен дарыйка эжебиз. Сен бир айы Анделек, мага да сендей жар керек. Кыялым кымбат эң, сонунай кандай жан сизге пар келет. И кандай жан сизге пар келет. Сен бир айы бускан алмасың, кол жеткис бийик жайдасың. Абайла үзүп алган чоңу башкалар үзүп албасын, ии башкалар үзүп албасын. Абайла үзүп алган чоңу башкалар үзүп албасын, ии башкалар үзүп албасын. Сен болсоң көлдүн кайыгы, мен болсом көлдүн балыгы. Кайыкка балык жолуксаң ай болбос туранын айыгы, и болбос туранын айыгы. Кош Бишкеги жолунда бир бопая чачылган, сокулуктун кыздарына роза гүлдөй ачылган, и роза гүлдөй ачылган. Сокулуктун кыздарына роза гүлдөй ачылган, и роза гүлдөй ачылган. Сен болсоң тынары, мен болсом тонун улары. Тынарга улар жолуксаң ай таркабайт экен тумарым, и таркабайт экен тумарым. Тынарга улар жолуксаң ай таркабайт экен тумарым, и таркабайт экен тумарым. Баракелде, сырчы эжекебизге биздин жообубуз даяр. Карындаш деп аталган жакшынакай чыгарма менен Айбек Алымкулов агабызды чакыралы. Карындаш астачы,
Тетири баспачы жакшеле жигит мен көз кырын таштачы Өзімді ал албай, артыңдан барам жай. Сезілдің ең жақын адамдай. Өзімді ал албай, артыңдан барам жай. Сезілдің ең жақын адамдай. Жақын адамдай Жауфер күлгөнү Окшошту сүйгөнү Же анын сиңдиси Сен болуп жүрбөгү Сен болуп жүрбөгү Көздөрү кар эле, сүйүүгө зар эле. Эки жабыртында уяча бар эле. Көздөрү кар эле, сүйүүгө зар эле. Эки жабыртында уяча бар эле. Уяча бар эле. Кечирген карында адам жок жаңылба Эле сүйгөнү ал эми табылбас ал эми табылбас сымбатың таптаза окшошуп жатса да бар эле сүйгөнү жүрөгү башкача сымбатың таптаза Окшошуп жатса да бар эле сүйгөнү жүрөгү башкача көздөрү башкача жүрөгү башкача Чоң рахмат. Ой, азаматсыз. Айбек Мырзага биздин Асия деген кызыбыз Жумамүдүн Шералиев атабыздын кыштак четинде деген чыгармасы менен жооп кылам деп турат. Бара жөнө. Күрпүлүп чакан аймагы таласы кийген сайманы токчулук жүттү айлымды Күзімге қаймағы Жару кер толу құрбымды Жолынан тостым, жолынан тостым Алдынан тостым жайдары Құрбуға құрбу қымбатта Құбаныш қошып сырдашса Чечи болдуру Сезбеп бизге бакын батса Жару кер белем сезимге Жылдыздар көзін, жылдыздар көзін Жигиттер көзін ұндашса Тақ шетіне Жаңыдан шыққан ай нұры Шықалай бізді секіден Аңдыба бізді ал
Анты біз не бақ, шерті біз не бақ, Убада не бақ бекеге. Убада не бақ, шерті біз не бақ, Анты біз не бақ бекеге. Керемет болды, жақсы болды. Қыз жігіттің ортасында омоқты, омондарға уақтылы чекіт қойылаттағы азырқы кезекте қалыстар тауы жағылмаштарға кезек берелі. Сөз өнерін өрчіткен жағылмаш айту әземедағы өте бір шумдықтудай жақшы көрініш. Жалпы жонынан жігіттер үш жағылмаш айтат, қыздар үш жағылмаш айтат. Бірінші шарт, ұққан құлақ, көрген көз тағы түшіндіктүй болсын, жайрақ. Ырғақты айтабыз. Ал эми экинчисин ылдамыраак айтабыз. Макулбу? Кеттик анда эмесе жигиттер баштап берсин. Үч жагылмаш катары менен айтабыз. Бек то, бекем то, бер жагы, бермет со, бермет со, бермети, берери, бекерго, беремде, бирбей бак, бек солу, бек сого, бек атты, бергенго. Емі жа батырақ айтып қойсаңыз жарасын. Бек соғы, бекем соғы, бер жағы, берме соғы, берме соғы, берметін, берері, бекер қой, беремде бір бей бақ, бек соғы, бек соғы, бек атты берген қой. Қана қыздар? Аракет қылалы қыздар. Аракет қылчылар бар бі. Бек тоғы, бекем тоғы, берметін, бектері, бекер қой. Енді де отады. Енді де отады. Башынан еле бекер болып қалды сіздеге. Бек тоғы, бекер қой, берметті, бермет соғы. Бер жағы, бекер қой. Бер жағынан ал жағы бекер болады, ақырындашы. Береді бекер ба? Балуай қалды, балуай қалды, балуай қалды. Төшудан өткеннен кейін бекер болады та. Екінші жағылмаш, екінші. Чаш, чаш, чаш тараш, чаш тарашқа қарлығас шақ түштерді қайрылап. Тарап, тарап, чаш тараш, чашын алды қайчылап. Қақчыңдаған қарлығас шаштарына қараса майлан айын бүт қақач. Бара келді, ие. Қыздар. Мына саға. Чаш, чаш, чаш тараш, чаш тарашқа қарлығас шақ түштерді қайрылады. Тарап, тарап, чаш тараш, шашын алды қайшылап, қақчыңдаған қарлығас шаштарына қарасам айлан айын бүт қақач. Чаш тарашқа барғандар. Бар ба әрекетшілер, қыздар? Чаш, чаш, чаш тараш. Чаш тарашқа қайрылады қарлығач. Қарлығачтың шаштарын Чаш тарач. Еші қылып қақач. Қысқасы қақач бар қыздар жоқ екен. Кейінгі жаңылмаш өтеріңіздер дейді. Қара, қара, қара. Құдай бұйырса, үшінші жаңылмашты аяғына шығады. Соңғы жаңылмаш. Жылдызды қыздарға жымыңдат жылдыздар. Жылдызы жаңған бір жылдызы бұл қыздар. Жымыңдат жылдызға жердегі қырғыздар. Жылдызы бұл қыздар шыбырайт қырғыздар. Жылдызға ұшашат жердегі бұл жылдыздар. Ғана Жылдызыңар бар ба ме? Байке жайырақ. Жылдызды қыздарға жымыңдат жылдыздар. Жылдызы жаңған бір жылдызды бұл қыздар. Жымыңдат жылдызға жердегі қырғыздар. Жылдызды бұл қыздар шыбырайт қырғыздар. Жылдызға ұшшот жердегі бұл жылдыздар. Мынасы. Жақсы болды. Мұндан артық қандып жай айтамыз. Оа, ушул жерден эле токтотуп коёлу. Аракет кылбайлы коёлу. Аракет кылбайлы коёлу. Азаматтар, жигиттер. Жигиттер, азаматтар. Кезеги менен 3 жаңылмаш айтылды, ерке бала. 3 жаңылмаш сіздердің кезектері. Эми қыздар да кезек болсын, қана қыздар. Ақ дептер, көк дептер, жық-жима көп дептер, көңілге төп дептер. Алсақ деп ақ дептер, көрсек деп көк дептер, білсек деп көп кептер, көңілді көп дегдер. Ақ дептер, көк дептер, жық-жима көп дептер, көңілге төп дептер, алсақ деп ақ дептер, көрсек деп көк дептер, білсек деп көп кептер, көңілге көп дегдер. Қана қойма құлақтар бар ба? Ақ кептер, көк кептер, ортада көк кептер. Дептер жөнде сөз болатады бұл жерде. Ақ дептер, көк дептер, жыйсақ деп көк көп дептер. Тура емес. Ақ дептер қайра көк дептер. Тура емес. Қайрақта бір көк кептер. Қана чоң жігіт әрекет қылады ұқшайды. Келіңіз. Ақ дептер, көк дептер, жықчима көп дептер. Алсақ деп көп дептер, алсақ деп ақ дептер, көрсек деп көк дептер.
Айта албай калдыңар. Ортодо турган көк кептер ошолорду көп тегдер. Азаматтар анда кийинки жаңылмашка кезек берели жигиттер. Тегирменчиникиндегилер сиздерби же гезичиникиндегилер сиздерби же эсепчиникиндегилер сиздерби? Киши сүйлөзө коноктонсуздарбы же койдон жоош коноктонсуздарбы? Ала букалыктарбыз негизи биз. Анан аракет кылалы. Эй, тегирменчиниклерден сиздерби же гезичиникиндегилерден сиздерби же эсепчиникиндегилерден сиздерби? Киши сүйлөсө токтогон дордонсуздарбы же койдон жоош коноктонсуздарбы? Тегирменчинин тегирменчиникиндегилер тегирменчилердикиндегилерден сиздерби? Же гезитчилердикиндегилерден сиздерби? Же эсепчилердикиндегилерден сиздерби? Конок келсе койдон жоошсуздарбы? Жок. Же киши сүйлөсө токтогонсуздарбы? Конок келсе койдон жоошсуздарбы? Киши сүйлөсө койдон жоошсуздарбы? Же конок келсе койдон жоошсуздарбы? Канчалык деңгээлде айтканын калыстар ооба көзөмөлдө башат. Үчүнчү жаңылмаш. Мен дагы бир жаңылмаш айтып коеюн, эң жеңил. Ры десем лы дейсиң, тур десем тул дейсиң, рыны сен билбейсиң, кайра эле лы дейсиң. Жай рагы. Ры десем лы дейсиң, тур десем тул дейсиң, рыны сен билбейсиң, кайра эле лы дейсиң. Ры десем лы дейсиң, тур десем тул дейсиң, рыны сен билбейсиң, кайра эле лы дейсиң. Карагылачы ана. Ыр десем ул дейсиң, тур десем тул дейсиң, ыр десем бирип туруп ыл дейсиң. Ры, ры деп атпаймын. Калганын калыстардын таппадыңар. Ойуна коёлу, э? Ооба, кезек берели, кыздарга ыр кезегин берели, жигиттер, э, мынага андай сонун жагылмаш айтылды. Кыздар ырдап берсе, жигиттер коштоп берсек. Жалпы жолдон 3-тен 6 жагылмаш айтылды. Калыстар тобу карап атышат. Кимиси канча пайыз чындыкка жакындатып айткандыгын. Азыр болсо Обонду ырга кезек берели. Кадимки булбул үндүү мыскал Өмүрканова апабызды ким гана билбейт, ошол мыскал Өмүрканова апабыздын өзүнүн кызы Айнура Канжаева деген кызыбызды бир жакшылап кол чаап коюңуздарчы. Айнура Канжаева, кызыл гүл, элди кыр. Сен кызыл гүл жайнага сайраган мен барбана сен панар жарыгың гана тийсең жайланама жайланама жайлана кылчайы булбул конуга кызыл гүлүңө бурулуп кулак сала жүр булбулдун гана мукаме үнүнө да үнүнө да үнүнө көз салам гүлгө күнүгө чып жүрүгө көңүлүм калар ачылып гүлүңдүн гана жатсам дей түбүндө дай түбүндө дай түбүндө бар чакта жегүйүттү ойду таркатпай буралып акта сайраган булбулдун гана үнүнө чарчатпа да чарчатпа да чарчатпа буралып акта сайраган булбулдун гана үнүнө
чарчатпадай, чарчатпадай, чарчатпа. Мыскал энебиздин кызы. Мына ушул жакшынакай эжекебизге жооп кайтара турган Атай Огонбаевдин жаштарга деген жакшынакай ырын кимдер гана билбейт. Бул урду Бактияр Орозбаев аткарсын. Жооп кайтарсын эжекебизге. Булдар гана сүйөттү. Шайыр жаңа, кубыз Калапаустын кызына дагы бир менен жооп бербесек ичибиз чыкпай калды деп атат биздин жигиттер. Дагы бир ыр аркасында ырдала турган ырыбыз. Айтчы деги кайсы бактын гүлүсүң деп аталган ыр менен Бекназар дагы жооп кайтарып койсун. Сезимдерин өрттөп талай жигиттин. Сен жылмайсаң жанға жақын гүлішің. Айдай жүзің алчасым ал мөлтүрің. Айтшы деги қайсыл бақтың гүлісің. Айтшы деги қайсыл бақтың, айтшы деги қайсыл бақтың, қайсыл бақтың гүлісің. Oh.
Ким шығар болды, Эрке бала? Емі жігіттер балтасын суға түшірген орыс та өбе жоқ тұршар. Қандай дейсіз? Қайра қайталаңызшы. Айбат қылып отыр та, ала бұқаны жігіттеріне. Ой, емі мұндай қылады. Атың ардағы Қызылгүл, затың ардағы Қызылгүл, ұрдаған ырың ардағы Қызылгүл болды. Азыр бұл Қызылгүлге жауап қайтара тұрған бізден ырчы, оғыншы ағауыз бар. Таштан Ерматов атындағы музыкалық, педагогикалық оқу жайдың гимні бар. Ошол гиміндің авторы. Арауызда Рысқұл Абдырайымов ағауызды қоя берелі. Жодырап баяғыдай келет деді, жолыңды күтіп талды қаректері. Жолық бас тағдырларға айла барбы, жоқ емі ұнытушым керек мені. Жоқ емі, жоқ емі, демі ұнытушым керек мені. Түшіме кірбейімі қина бағы, түңіліп сен жөнінді ұрда баймы. Тең дүнім өзің болып қалдың еле, білбеймін қачан қантып жиналамы. Білбеймін, білбеймін, білбеймін қачан қантып жиналамы. Есіме түшпейімі орытпағы, ештердің жолықпағын, жолықпағын. Естерсің жылдардың бір жылдарында, ең ұйық бір сезімді солытқаны. Ең ұйық, ең таза, ең ұйық бір сүйіні солытқаны. Жоқ емі, жоқ емі, бол демі ұнытушым керек мені. Разылық білдірелі Рысқұл Мырзаға. Ой, соның шығарма болды, ең соның шығарма болды. Азыр анда Ерке бала кезекті таушмақтарға берелі. Кичинекей бөйтен өй, көзі қантып көрет ой, қоқондықтың қордығай, өтіп кетті зордығай. Береле жауы бар, береле жандырмағы бар. Емі бірі қайталап қойыңсан да. Кичинекей бөйтен өй, көзі қантып көрет ой, қоқондықтың қордығай, өтіп кетті зордығай. Қана жігіттер, құмырсқа дейі? Кичинекей десе құмырсқа бола бөрі. Құмырсқа емес? Бүріге ұқшайтқа. Баяғыдан да сіздік өтпеді бе? Ине, ине көрмек біле, ине дейді. Ине емес, ошо айтпадым біле. Жоуын айтып қойыңыздар. Қаптыңар бұл жігіттер, анда жандырмағын айта беріңізсе жеке, келіңіз. Бит! Ой! Жақындатып тұрсыздар ай. Оқшошты, е? Е? Оқшошып тұр, анда қалғанын қалыстарға қойдық. Бар екенде. Кейінке таушмақ. Өзі судан алынат, бірок судан қорқып жанылынат. Қайталайыңыз. Өзі судан алынат, бірок судан қорқып жалынат. Мұз ба? Иә. Мұз. Бұлыт қорқпайды. Тұс деп атады. Тура деп тұс. Тұп тура деді, аппара келді. Ой, азаматтар. Бір жағы таушмақты тура таптық. Кейінгі таушмақ, жігіттер азаматтар тауып алышты. Қабағы күнде ашық, түнде жабық.
тартып турат жакындаса оозун ачып. Жолобой кое турган чамасы жок. Жакшылап ойлонуп көргүлөчү жигиттер, бул эмне зат? Казан. Туура эмес. Жакшылап ойлонуп көргүлө. Кара жигиттер, күн кара эмеспи? Күн кара эмес. Туура эмес. От эмеспи? От. Таптыңарбы, таппайдыңарбы? Жок, туура эмес. Туура эмес. Боз үй. Жообу боз үй экен. Жообу боз үй дейт. Баракелде. Кезек жигиттердин. Үч табышмага айтылды. Жигиттер биз дагы эми үчөөнү айталы. Өлө байкем өлөм дейт. Үч уулу үч жагынан жөлөйм дейт. Кереге эшиги менен дедиңиз жок дейт. Тулга, тулга, тулга. Очок тулга, э? Мындай кылалычы. Иним, канча жооптон турат тандырмага? Эки, бирөө табылды дейт. Эмне дедиңиздер? Казан менен тулга. Тулга менен казан. Казан менен тулга жооп туп туура. Жооп туп туура, кол чаап коёлу. Экинчи табышмак. Чыны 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 кыз, чыны төөмөндү кыз, белин бек курчанган кыз, чынын айсам эмне табыңыз? Канча жообу бар? Бир эле жообу бар. Жок, бир эле жообу бар. Ик, ик. Жок. Кайра кайталап койсоң. Чыны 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 кыз, чыны менди төө кыз. Белин бек курчанган кыз, чынын айсам эмне табыңыз? Кумурска. Жок. Бүргө деп койбойсузбу? Тападыңыз, тападыңыздар. Жообун айта берели ушу ар жерге уруксатпы? Чаначы, чаначы. Чаначы эмеспи? Жок. Жообун айтыңыз, байке. Боз үй да чыны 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 кыз. Анан чыны менде табыңыз. Сиздер айткан жок. Үчүнчү, үчүнчү. Анда такыр тукур тай баран, ичиндеги бей баран, сыртындагы азыгы, ортосунда казыгы. Үч жооп. Такыр тукур тай баран, ичиндеги бей баран, сыртындагы азыгы, ортосунда казыгы. Жаргылчак, дегирмен жаргылчак дейт. Ун дейт. Кымыз Бишкек. Жооп. Жооп жок. Жообуну калганда. Бешик бала шимек. Баракелде. Эң сонун болду. Бирден гана жандырмагын таптык. Кыздар бир жандырмагын табышты. Жигиттер бирден калганын. Табышмакта тең-тең болуп калдык окшойт, э? Ошондой болуп калды окшойт. Эманы калыстарга коёлу. Азыр ырларга кезек берели, ырларга кезек берели. Жылдызбек Кадыркуловдун Биз дүйнө деп аталган керебет жакшынакай чыгармасы менен Акылбек мырзаны чакырып коёлу. Аса бул ашык, ырдалак гүлдөр акыры. Сен болдуң жанга жакыным, ай сездирип дүйнө асылын. Асылым менин асылым. Күн кармабалган күчүмдү, күтүлбөй келчи үчүн дүйнө жаралы, биз менен дүйнө бүтүндө. Күтүлбөй келчи күтүп. Ойлобой өмүр жалганы, от болуп күйөр жанганы. Өчүрбөй ошол сезимдин өзүңө келе арналым, арналым менин арналым. Күн кармап алган түшүмдү, күтүлбөй келиши күтүлбөй. Биз үчүн дүйнө жаралы, биз менен дүйнө бүтүндө. Күтүлбөй келчи күтүлбөй. Кыл кыргын кол чабуулар. Мына сага. Эң сонун чыгарма болду. Азыр Иманалиева Райхан эжекебиз Рыспай Абдыкадыровдун чыгармасын аткарып берет. Сагынуу деген чыгармасын жигиттерге жооп кылып.
Бүркүк асманы жарк тегенде чагылган, байкоосуздан жалыныңа кабылган. Бүтер кимди курчак алып махаба, жалгыз сенин элесиңе жалыңам. Азыр мен дагы ойлоп сени жатамын, ошол күндөр бүткөнүңдү канымдан. Жанымдашып жанып өтүп тыраптар, ал эсимде бир болтурчу бактар. Жүрөктөрдүн кагышканын тың шачы, алыс калды алмады тыраптар. Чечилин го түгөнбөгөн күлөрүн, мин кайталап музыкалуу булактар. Тахыр махабаттын айласы, сагындым менин жолумдун башы. Мурункудай күтүп турам азырда, булбул куштун терезеден сайрашын. Арбатта жолук челек бакчадан, айтчы деген асыл кечим кайдасы. Арбатта жолук челек бакчадан, айтчы деген асыл кечим кайдасы. Айтчы деген асыл кечим кайдасы. Эжекебиздин жакшылыкай чыгармасына айганыш деп аталган жакшылыкай ырын ырдап берет. Жеңиш менен Жыхангирге кол чаап коелу. Ыр кезеги жигиттерде. Айылдашым сулуу айганыш, ай жылдызда көктө жайланыз. Башка айылга ыра көрө албай, барыбыздын кетти айлабыз. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, жаш жүрөгүм сага байланыш. Адат болду күндө кечинде, айганыштын үйүн айланыш. Болдум сага кайда байланыш. Чыргызсан такыр тоготпой, кирешеге жакын жолотпой. Апаң чыгат сен ордуна, чоң таягын кармап колуна. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, жаш жүрөгүм сага байланыш. Адат болду күндө кечинде, айганыштын үйүн айланыш. Болдум сага кайда байланыш. Басамын деп үйүн айланым, байкеңе да калдым кармалым. Агородко сууга келгенде, алдап койдун аны жайлары. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, жаш жүрөгүм сага байланыш. Адат болду күндө кечинде, айганыштын үйүн айланыш. Болдум сага кайда байланыш. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, жаш жүрөгүм сага байланыш. Адат болду күндө кечинде, айганыштын үйүн айланыш.
Болдым саға қайдан байланыш. Болдым саға қайдан байланыш. Болдым саға қайдан байланыш. Жеңіс жана Жихангир мурзаларга терең ырашылыкты билели. Ыр кезеги сиздерде. Ыр кезеги кыздарда болсо азыр Табалдиева Нуркамал эжекебиз Муратбек Бегалиев агабыздын тагдырым болбой сен менен деген чыгармасы менен жигиттерге жооп кылат азыр. Жипар жип мончог жип тамга карикте солан утамга. Жылажын гүл күшін қырапта, жылдызым саға сұттанған. Жайдарым қайда жүрісін сен, жанымды ғинап бүттарма. Арғым ақ мініп қамчылар, Өрт тартып бара төмірінді, ансайым жүріп мұлқана. Тағдырым мұлғай сен менінді, алыстан бүгін шаңчына. Құрғып қанымда жүрсін күйеме жанымда жаштықтың кечер қатасында қайғымды болдым тарымы бар өлдіргі өмір жұрылықта өткесін қайра тамырға Сені қайра тамырға. Өмір қайда шашасын деп аталған жақшыны қай шығарма менен Нарынбек Тұрсынов ағамызды шайладық. Алтын жаштық өмірлер Албыт айра ақандай, өкімдар мұл мезгеледа, өтірліні алғандай. Өте келі қыз жеген, бүгін көрсің ақ шашты, шіркінімір өмір, жолың мүнде тас қақты. Шіркін өмір, о өмір, жолың неге тас қақты? Өмір қайда шашасың, қамчыланып арғашан, ұрғалан бұпин беймін. Жетпе артыңда Кете келе қыз жеген Бүгін көрсің ақ шашты Шіркін өмір өмір Жолың неге тас қақты Шіркін өмір өмір Жолың мұнша тас қақты Алтын жашты өмірлер, албұттай рақандай. Өкімдар бұл мезгілда, өжірлені алғандай. Кете келе қыз жеген, бүгін көрсің ақ шашты.
чыгарма болду. Нарынбек агабыздын чыгармасына биздин Надира Кожакмат кызы азыр Кундуз Таштаналиева деген кызыбыздын күтүлбөгөн жаз деген чыгармасы менен жигиттерге жооп кылам деп турат. Анда жигиттер күлүктүн көркү озгондо, биздин сулуулардын көркү созгондо деп бир жакшылап ырдесен кабыл алып коюңуздарчы, келиңиздер. Жайнап турсаң жүзүңдү кызыл тору, жакшы көрүп калдымбы ушул жолу. Сен тарапка созулуп бараткансыз, чубалжыган үмүттүн узун жолу, үзүлбөгөн үмүттүн узун жолу. Жылты учкан жылдыздай көз ирмемдер, жылмайынкы калыптыр сезимдериден. Жоболоңду көңүлүм сендик болуп, жок дегенде унутпай калдым неге? Жок дегенде унутпай калдым неге? Уртуңдун бир жолу жылмайганын унутулбай ушинтип ыргайланды. Бүлгөнүңдөн жаз келип күтүлбөгөн гүл коронду көңүлдүн жылгалары, гүл коронду сезимдин жылгалары. Арбап турсаң ажарың кызыл тору, ашыгымды таптымбы ушул жолу. Алып учуп сен жака бараткансыз, чубалжыган үмүттүн узун жолу. Ай, бүтүлбөгөн үмүттүн узун жолу, түгөнбөгөн үмүттүн узун жолу. Кыргызымдын сулуу кыздары деп аталган апас Жайнаков агабыздын жакшынакай ыры бар. Бул ырды ушу сиздердин ырчы кыз кыздарга жооп кылып Мамасалы Сабиров агабыз аткарып берсин. Өзгөрдү жалын бардай ал болуп, ал болуп, карегиңер жымыңдашып сыр козгоп, сыр козгоп, жигим уру сезимине от коюп, жигиттерди аласыңар жыл болуп. Сезимдин кумарлары жергендин акулар, ой жүрөктү алоонкоп, кыргызымдын сулуу кыздары. Көк асмандын кептеринде эркелеп, эркелеп, самайынга салкын жерге термелеп, эркелеп, көчөлөрдө кыз-кыз күлүп басаңар, жигиттердин жан дүйнөсүн үрөтөт. Сезимдин кумарлары жергендин акулар, ой жүрөктү алоонкон, кыргызымдын сулуу кыздары. Кызыл кийип кең талаада жүрүшкөн, жүрүшкөн, эңгек менен шаттык доорун сүрүшкөн, сүрүшкөн, балбулдаган көздөрүнөн нур тамып, шайыр жигит шат асманын сүйүшкөн. Акындын жаңырлары Алатоо жылдыздарой, ыстыга бой балкытам сокулуктун сонун кыздары. Сезимдин кумарлары жергендин акулар, ой жүрөктү алоонкон, кыргызымдын сулуу кыздары, кыргызымдын сулуу кыздары.
Бар болуңуз. Күнүңүз көп эле. Жагалмай деген жапан куш, жапан куш. Жарташка барып конгон жок, конгон жок. Жарпымды жазар тең курбум, ой тобос. Жана жана жайлобос. Бирге да болгон жок. Кыргыек деген кыран куш, кыран куш. Кырташка барып конгон жок, конгон жок. Кызыктуу менен тең курбум, ой тобо. Деги деги кыш тобо. Бирге да болгон жок. Агарып аткан таң менен, таң менен. Аркарлар оттой кумайда, кумайда. Алыска кетип калды деп ой тобо. Деги деги асыл кеч, курбум мулайба. Жигиттерге кол чаап коелу. Орун алып отуруңуздар. Орун алып отуруп бериңиздер. Чындыгында эки жак тең мыкты экен. Өзгөчө мынау ала Букадан келген жигиттер алат өтө шайыр. Биринчиден кийген кийимдери окшош, калпактары да окшош, кийимдери окшош, багы өңдөрү да окшош, бойлору да окшош, күлгөндөрү да окшош, ырдагандары да окшош экен. Мындайча айтканда атайлап тандагандай да жаркылдашып эч качан муңайбаган жакшы жигиттер экенсиңер айланайындар. Анан дагы бир өзгөчөлүгү буларда инструменттер көп да. Мына бизде кыргыздар гитараны илгери бир эки эле киши чертчи, бизде Даниял Назарматов деген болгон, ошо киши гана дүйнө жүзүнө гитара менен чыккан болчу. Бүгүн гитараны, сегиз кылдуу гитараны Комустун коштоосунда мынаки аспап кылып ойноп атасыңар. Аябай жакшы. Аспаптарыңар да көп экен, өзүңөр да жакшы экенсиздер. Сармерден деген эмне сөз? Сармерден бул эме бир эмнегедир билгер бизде кино болгон эмес, театр болгон эмес, кыздарды көчөгө чыгарган эмес. Анан ушундай бир сармерден селкинчекке келгенде ошондо бир жигит кызды жактырып калса ошого арнап ырдаган. Мына бүгүнкү ошол тематиканы жакшы болду да. Бири бириңерге берген ырыңар, жооңор аябай жакшы болду. Мага жакты. Анткени себеби кээ бирөө тематикадан ашып кетет. Бүгүн тематика менен эки жагы тең туура болду. Биз абдан улуу калкпыз. Ошо улуулугубузду унутпашыбыз керек. Ошо улуулугубуздан момундай тиги эски ырларыбызды унутпай, могу четкен комузубузду унутпай, момундай керек болсо пияла чайнектерден бери үн чыгарып аткан ушул балдарга чоң рахмат. Өкөңүздөргө тең алтыдан койдум. Кол чаап коелу. Баракенде, чоң рахмат. Ырасыны билдиребиз. Кандай сонун бир керемет ырлар ырдалды. Кандай бир эндик бир кыргыздын баягы байыркы жашоолору көзгө элестеп сонун отурдук баарыбыз. Анан эми сармерден деген ырлар чыгып атат, кыз жигит деген ырлар чыгып атат. Кыргызстандын бүт баардык жерине тарап кетти. Ал эмес мектепте, детсадта азыр сармерден да тарап кетти. Саган сага да чоң рахмат. Ушунун автору мына сенсиң. Чоң ийгилик кыргыз элинде тынчтык болсун, чоң рахмат. Чоң рахмат, Адылбек байкен. Эми баятан бери байкап атабыз, жигиттер жака караганда кыздар жакты көбүрөөк карап аттыңыз. Анан кыздар суранып атышат баятан бери.
Эй, Гүлмира деген ырыңыз ырдап коюңуз деп атышат. Келиңиздер кыздар, бир кол чаап агайдан сурап. Өмүр бою кыздарга арнап бир чыгарып жүрсөм, анан кыздарды кантип карабайм. Кыз деген таз алтын суктандырган, кылыгы кыйлайырды тамшандырган. Сезсеңчи тилегимей түшүнсөңчей, сенчилик бир да кызды жактырбаган. Эй Гүлмира, Гүлмира, күндө барам мен сага. Көңүлүмдү жылатып, күлүп койчу сен мага. Айланчыктап келе берем, үмүттү ак сүйүмдү төгө берем. Келсеңчи тилегим ай түшүнсөңчей, сенчелик бир да кызды эңсе деген. Эй Гүлмира, Гүлмира, күндө барам мен сага. Көгүлүмдү жубатып, күлүп койчу сен мага. Күттүрбөй Гүлмира жан чыгып келчи ай, күлмүңдөп сүнпейилден колуң берчи ай. Жашоодо сенден артык чыргалым жок, жактырып сүйөм деген сөзүң берчи ай. Эй Гүлмира, Гүлмира, күндө барам мен сага. Көңүлүмдү жубатып, күлүп койчу сен мага. Эй Гүлмира, Гүлмира, күндө барам мен сага. Көңүлүмдү жубатып, күлүп койчу сен мага. Кыздардын атайын жигиттерге сыйы бар экен, өзгөчө атайын алыстан атартып, жолгартып келишти деп калпак кийгизип койсок кандай дейсиңер деп атышат. Кол чаап коелу. Анда кыздардын жигиттерге болгон сыйы, урматы бере турган Белек Бешкектен. Айкөл Манас, кан батай атаңардай намысты бийик тутуп жүргүлө. Алтын тажы кийсеңер да башыңарда, ак калпакты унутпай кийип жүргүлө жигиттер. Шайыр жеңге, китеп билим булагы, китеп билим чырагы дейт эмеспи? Анан ушул алабукалык биздин жигиттер дагы атайын Эркин ажы Бегимкуловдун бир укмуштуудай китеби бар экен, Сыйкыр китеби. Анда эмесе Шейиттер мекени деп аталган мына ушул китепчени жалпы кыздарга жигиттер тапшырып койсун. Эми шайыр жеңге, эл өкүлчүлүгүнөн келген меймандарды чакыралуу жерге куттуктоо сөзү бар экен. Бишкектик Алабука коомунун жана аксакалдар кеңешинин мүчөсү, Кыргызстан профсоюздар федерациясынын бөлүм башчысы, кол чабуулар менен Жайлообаев Орман ага болуп жерге чакырып коелу. Жана ошондой эле Алабука районунун акиминин орун басары Үсөнбаева Калча Бүбөжекебизди чакырып коелу. Жана ошондой эле Сокулук районунун мамлекеттик администрация башчысы Усу Бекова Фарида эжекебиз келиңиз. Жана ошондой эле Сокулук районунун мамлекеттик администрация башчысынын социалдык өнүктүрүү бөлүмүнүн башчы адиси Дүйшеев Саламат агабыз келиңиз. Мынакей бир жагынан Алабука районунун жигиттери катышкан, экинчи жактан Сокулук районунун кыздары мына катышкан ырдастан оюн зоок, табышмак, ушундай фольклор бүгүн бийик деңгээлде өттү деп мына кол чабуулар менен биз баардыгыбыз айтып атабыз. Сиздерге чоң рахмат. Анан дагы ушу айта кете турган биринчи ушу Сокулук райондорунун кыздарынан айта кетсем, Алтын Өрөн ушул Сарыөзөн чүйдүн так ортосунда жайгашкан Сокулук районунун сулуу ушундай келишимдүү кыздары бүгүн эң бийик деңгээлде
Сарымерденде катышып өзүңүздөрдүн мына талантыңыздарды, билимиңиздерди бардыгыбызга тартууладыңыздар. Сиздерге дагы мынан ары ийгиликтерди каалаймын. Үй бүлөңүздөрдө да бактылуу талайлуу болуп жүрүңүздөр. Мына быйылкы жыл президенттин жарлыгынын негизинде тарых жана маданият жылы деп тарыхыбызды жана маданиятыбызды бир топ көтөрүүгө жетиштик деп айта алсак болот. Ошону менен катар эле бүгүнкү биз ушул Алабуканын таланттуу өнөрлүү жигиттери келип ушул сокулуктун жакшынакай суйкайган сулуу таланттуу кыздары менен түшкөнүбүзгө аябай сыймыктанып турабыз. Анткени жогоруда айткан агаларыбыз, эжелерибиз айткандай, сокулук эли улуу эл, таланттарга бай эл, баатырга баатырлары чыккан эл. Ошол баатырлардын уучун улап артында жакшынакай таланттуу кыздары менен беттешүү биз үчүн өтө сыймыктуу. Урматтуу Сарымердендин катышуучулары, бүгүн сиздерди ушул мамлекетибиздин тынччылыгында, мамлекетибиздин өнүп өсүшүнө сиздердин ушул өнөрүңүздөр, ырыңыздар дайыма шериктеш болсун. Ылайым эле элибизде, журтубузда тынччылык, аманчылык өкүм сүрсүн. Рахмат дагы бир жолу сиздер үчүн. Коому бар Бишкекте, мына ошонун атынан алаукалык жигиттерге атайын алыстан келип олтурат, ушуну берип коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу Сармерден салт экен бир элдин бир элге калган белеги дейт. Биздин ошо райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан жакшынакай белегибиз бар. Ошону менен катар эле мына айтып кетти Сафет Булан деп Шах Фазил, бул тарыхый комплекс, буга канчалаган туристтерибиз, канчалаган буту жетпеген инсандарыбыз бар. Бирок бүгүн сокулуктун кыздары, администрациясы буту жетпесе да колу жетип ушул китепти өздөрүнүн жеке менчик китепканасында сактап, таанышып алсын деп атайын белек катары алып келдик. Ушул белегибизди кабыл алып койсоңуздар. Эл ичи өнөргөнчү дегендей, элибизден айлансак болот экен. Элибизден көп жакшынакай таланттар чыгып атат. Анан кийин ушу бүгүн да ошого күбө болдук. 3 саатты мындай кандай өткөнүн билбей жакшынакай биздин жигиттерибиздин, жакшынакай биздин эжелерибиздин ырларына күбө болуп эметип атабыз. Ушундай долбоорлорубуз көп боло берсин, элибизде тынччылык болсун. Ушундай жакшынакай ырлар менен эле чогуу болуп келели. Не дейбиз, бүгүн ушул биздин Сокулук районунун маданият кызматкерлери, алабукалыктар менен таймашып отурабыз. Ушул Чүй областынын 90 жылдыгынан алкагында уюштурулуп жаткан кыз жигит Сармерден теледолбоорунуна күбө болдук. Бул жерден эми мен ойлойм баардыгы бул жерде калыстар тобу өйдө төмөн айтып калыс чечилди деп ойлойм. Бул Алабука районунун жигиттери аябай күчтүү экен. Биз дагы кыздар дагы аракет кылдышты. Бул жерден колдоп келген элдерге да чоң рахмат. Сагын эжекебизге дагы ушу кыз жигит Сармерден теледолбоорун уюштуруп элге жеткирип аткан сизге да чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушу биздин администрациясынын жетекчилиги тарабынан биздин ушундай бир кичинекей кол өнөрчүлөрүбүз биздин районубуздун өзүнүн жасаган бир кол өнөрчүбүздүн бир белеги бар эле, ошону сиздерге белек катары тапшырып кетели. Бүгүнкү күн түндүк түштүктүн эмне десем, эстен чыккыс тарыхы, эстен чыккыс күлкүсү, эстен чыккыс ыры майрамы. Ошон үчүн мен элиме тынчтыкты, бакыт таалайды, ынтымакты, имандуулукту эч качан үзүлбөй карын катташтырып ойноп күлүп жүрүштөрүн мен каалаймын. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Шакен Жоробекова эжебизге бир жакшылап кол жаап коюңуздар. Ардактуу мекендештер, Чүй облусунун 90 жылдык мааракесине арналган кыз жигиттин Сармерден теледолбоору аяктайт. Эмки айлампадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.
Урматтуу көрөрмандар, сиздер кыз жигиттин оюну Сармерден долбоорунун кезектеги айлампасына күбө болсуңуздар. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Аман болуңуздар. Бар болуңуздар. Башка элдер көрсө таң берген. Сырдым